Умрага барып келгендерге хидаят документи берилет экен, болду, өмүр бою эчтеке кыла албайт деп. Жей албайм деди эле, пайгамбар жини келип жей албай калды. Болду, ошонун колу шал болуп калды ошо менен. Мечитке кел десе, мен өзүм барам деп атайын жылда өткөргөндөр бар. Принципти элге көрсөткүсү келет. Элди эч качан ыраазы кыла албайсың принципти көрсөтүпчү. Бүгүн сиздер менен иншалла сүйлөшүп отурган темабыз соода сатык жөнүндө сүйлөшөбүз. Соода сатык кылуунун эрежелери деген жалпы тема. Жалпыбыз өзү бул соода сатык тууралуу бир үстүрттөн маалымат бар. Албетте, көпчүлүк баарыбыз эле иншалла Алла Таала буйругандай соода кылабыз деп, халалдан соода кылабыз деп жүрөбүз. Бирок ошондой болсо дагы биз кызыкпай койгондуктан анча мынча баягы деталдарына деп коет го, майда чүйдө нерсеге көңүл бурбай коебуз. Ошол себептүү сооданын көп жерлерин биз туура эмес да аткарып коебуз. Мына ошондуктан бүгүнкү жума хутбасы ошого арналат. Жума күндө ошо жумага байланыштуу ошол соода темасына бириккен бир аятка токтоло турган болдук. Бул Жума сүрөсүнүн 11-аяты. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам жума хутбасында хутба кылып аткан учурда сахабалар отурат эле, куду сиздер отургандай кылып отурат эле. Анан Шам жергесинен, азыркы эми Сирия, ал Шам илгери өнүккөн өлкө болгон, ал жактан оптом товарлар келген. Азыр бизде Кытайдан товар келет деп неме болот го, мисалы, алай жолу бүт эле фуралар бизден нары Өзбекстан, одан нары ар жака кетет да. Мисалы, ошондой Шамдан келип турган, бүт жактан келет. Келген товар сөзсүз түрдө элдерге пайдасы берген, эл күткөн нерсе болгон. Ошол Шамдан товар келгенде жума күнгө келип атпайбы. Эң кызык жери түшкө маалчы. Дихья ибн Халифа аль Калби, бул сахабаны таанысаңыздар, азыр ылдый тааныштырабыз. Ушул жетектеп келген. Келди деген кабарды укканда адамдар мечиттен чыгып кетип калды да. Азыр элестетиңиздер, жумага келдиңиздер да, шашылыш чыгып кетип калсаңыздар. Азыр баары чыгып кетти, 12 гана сахаба калган да. Аллах Таала ыйык Куранда ушуну кабарлайт, 11-аят Жума сүрөсүнүн. Алар сооданы көргөн убакытта, келатат да, палан келатат деген адамдардын ыбыр шыбырларын укту да. Жана бир пайдасыз эле нерсени көргөндө, пайдасыз нерсени. Пайдасыз нерсе эмне деген? Кыскасы, дүйнөңө дагы, акыретиңе дагы конкретный пайдасы жок нерсе. Ошону көргөндө дагы эмне кылды? Инфадду илейха, ошол жака карап таштап кетип калды. Пайгамбарыбыз минбарда турат. Адамдар патыр путур чыгып кетти. Баягы биздин эски аксакалдарыбызды сыйлашыбыз керек да, ачуусуна тие бербеш керек. Кээде бүтөрү менен басып кете беребиз го патыр путур кылыпчы. Намаз бүткөндөн кийин өзүнүн эрежелери бар да. Намаз бүткөндөн кийин да намаздын хасанаттары болот. 33 жолу субханалла, алхамдулилля, Аллаху акбарды айтып, дубаларды айтып, канча отурса ушунча сооп боло берет. Бирок соодага шашып кетебиз да, туурабы? Эми дүкөндү ача коюш керек же бир звоноктор келип атат да. Эми соода дегенде бир эле соода эмес, негизи эле иш да. Ошо ишке качып кетип атат. Эми мейли, бул жума бүтүп атат го, бирок ошондой болсо дагы мечитти таштап кетилип атат. Ошондо аябай жаман көрүнүш. Эми ошол көрүнүш, имам сүйлөп атат, концерттан болгон жок, бул Аллах Тааланын каламы сүйлөнүп атат. Анан жөнөкөй бир дагы имам эмес, бул пайгамбарыбыз эле да. Пайгамбарыбыз хутба кылып, эй, Аллага иман келтиргендер деп динди түшүндүрүп атса, баардыгы таштап кетишти. Сени тике турган абалда таштады. Минбарга чыгып, пайгамбарыбыз хутба кылып аткан учурда адамдар таштап кетип калышты. Таштап кетишти, пайгамбар тике турган абалда калды. Ошо риваяттарда 12 гана киши калган. Ошончо бир 100-200 адамдын арасынан 12си калган. Баардыгы ошол дүйнөлүк пайдага, акчага кетти да, дүйнөгөчү. Алла Таала айтат: Кул, э Мухаммад, айткын ошолорго: ма индаллаху хайр, Аллахтын алдындагы нерсе жакшы, жакшыраак. Минал-лахви ва минат-тижара. Ошолор чуркап кеткен соодадан дагы, пайдасыз нерседен дагы бул жакшыраак. Аллаху хайру разикин. Аллах Таала эң жакшы рызкы берет. Аллахтын алдындагы нерсе жакшыраак. Эгерде сиздин соодаңыз Аллахка каршы чыккан соода болсо, аны токтот деп мына минбардан угушуңуздар керек. Ошол нерсени айткысы келип турат. Бир эки нерсеге токтолуп коелу. Соода деген эмне? Соода, алды сатты деген эки тараптын келишими менен, экөө келишилинген баада бир товарды экинчи товарга алмашкан нерсе, бул соода деп аталат. Ал бир товардын бир жагы акча же бир жагы товар же эки жагы тең товар болушу мүмкүн. Кыскасы, эки тарап келишип бүткөн нерсе, бул соода. Аллах Таала мына ушул сооданы уруксат берген. Аллах Таала сооданы адал кылды жана сүткорлукту арам кылды. Мусулман эмес адамдарга же исламды карманбаган адамдарга любой нерсе товар. Худаллил муттакин деп Куранда айткан Алла Таала. Мынау Куран туура, Аллахтан корккондорго туура жол. Калгандарга бул Куран китеп эчтеке эмес. Алчы, бул акыретинен пайдасы тийбейт, дүйнөсүнөн пайда тийбейт. Ал эми мусулмандар үчүн товар эмне дегенде, товардын өзүнүн бир эрежелери бар. Товар деп исламда сатууга жана алмашканга пайдалуу боло турган буюм же бир кызмат, услуга. Бул сөзсүз түрдө баалуу болуш керек. Баалуу болуш керек дегенде кандай? Уйдун тезегин сатса болбойт, тооктун тезегин сатса болбойт, жөн эле мусор сатканга болот. Ага мейли, киргизсе болот. Аны кантип дегенде, анын услугасын сатса болот. Мусор тазалап бергенге бир машинасына мынанча, мына мешогуна мынанча же көңдүн дагы бир машинасы мынанча. Бул көңдүн өзүнө эмес, ошол алып келген услугасына каалагандай баа койсо болот, бирок өзү мынанча деген болбой калат. Бул ислам кээ бир нерсеге баа берген эмес атайынчы. Арак товар эмес никогдачы. Ал арак кокус, бирөө жарым бирөөнүн арагын же ошондой бир мас кылуучу нерсесин жок кылып, өрттөп алса, башка кылса, төлөбөйт анычы. Мисалы, бирөөнүн дүкөнүн сиз машинаңыз менен сүзүп, мындай товар сабар менен брак кылдыңыз да, анан күйүп кетти, башка кылды. Төлөмөй келгенде арагынан башкасын төлөйсүз, макарондун пулун бересиз, суунун пулун бересиз. Ошол ол мусулмандын милдети да. Бирок именно арагына келгенде кечирип кой, ушуну төлөйсүң десе да, аны төлөнбөйт андайчы. Ал башка ход менен аны ыраазы кылыш керек. А эме кылат, башка жагын берем, именно ушунусун бербейм. Товар жөн эле болжол келе турган нерселер жарабай калат. Зорго жаратты го. Мисалы, строй компаниялардын ишмерлигин канча жыл арам болду ушулчу. Ушуну баштайын деп канча илтизам кармагандар кылбады. Кой, бул акчаны башка жака салайын депчи. Анткени мындай да, кантип сатылат? Курук жер дагы, мына үй, короче, ушунун 10-этажында сиздики эки, акчаны бер азыр, туурабы? Башында акча төлөтөт, туурабы? Ушуну болбойт деген, жөн эле асманды сатып атасың депчи. Меники канчанчы этаж десе, как жерден, короче, бизнес помещение мынча болсо, анан биягында мынча болсо, короче, 12-метрде сиздики да, короче, депчи. Мындай сүрөттү кое алган монучу. Ушуну жаратпай жүрдү ислам аалымдарычы. Жарабайт эле алчы, жок нерсени сатпа, болбойт депчи. Мына куруп туруп, каркасын түшүрүп кой дагы, майли, бирок эми ремонту жок, анан ремонтун өзүң кыласың десе, ал башка кеп алчы. Кийин эмнеге жаралынды? Биздин Имам Азам Абу Ханифа мазхабы боюнча байъ истисна деген нерсе бар, пайгамбардын доорундагы аткарылган. Ошону алып келип туруп, экөөнү кыяс кылып туруп, окшойт ошого деп уруксат берди. Альхамдулилля, эми бар экен, ошо соода жүрүп атат да. Кандай? Пайгамбарыбыздын доорунда өтүк тиккен, маси тиккен, галош тиккен, кайыштанчы кийим тиккендерге барып туруп, аллеялар бар го биздечи, так, мага мындай костюм тигип бер, мага мындай сапожка тигип бер, мондай маси тигип бер десе, ал масинин формасын гана айтасың, анын терисин, материалын, жибин, башкасын билбейт алчы. Короче, мен ал да мындай эле нерсени көрсөтөт, беш алты барак, мындай барактарда материал, мына барактан, мынадан тигип берем, мынча сом болот, будан тигип берем, мынча сом болот. Ол жок, ал дагы кара сууда алчы. Кара сууга эми келе элек, ошо Кытайда алчы, эми келет алчы. Мен заказ берип койдум, келет депчи. Ошондойго уруксат берилген пайгамбардын убагындачы. Байъ истисна деп коет, заказ менен жасала турган нерсе. Ошого карап можно деп уруксат берилип атат. Муну, бул үчүн кыйла адам токтоду. Бул, альхамдулилля, мусулманчылык үчүн үй да калбады, ошол үй куруу бизнесин дагы баштабады. Качан уруксат берилгенден кийин, мына, бисмилля деп, катары менен кылып келатат. Мусулман өзү ушундай болуш керек. Сооданын времялары бар, кээ бир учурларда арам эсептелинет. Ал белгилүү сиздерге, кайсы убакта? Жума күнү азан айтылып аткан учурларда соода арам. Эгер жума күнү жумага чакырылган болсоңор, жумага карап шашып келгиле, соодаңарды токтоткула. Соода арам эсептелинет ошол убакта. Ортодо аалымдардын көп сөздөрү бар, биротоло арам болот деген бар. Мисалы, жума азан айтты, кеттик дегенде клиент келди дагы: «Мен атай Жалал Абадтан келдим, кел, мынаны бүтүрүп коелу, кайра кет, бердим мынаны», — десе, ушул соода толугу менен арам, өтпөйт. Короче, ака, бул соодабыз бою калыптыр депчи дегендер дагы бар. Жок, соода өтө берет. Наркы адам ээлик кылды, сен акчага ээлик кылдың, ол товарга ээлик кылды, бирок ушул иш кылганың арам деген эң жеңил вариант ушул. Имам Мухаммад жана имам Абу Ханифанын айткан сөзү боюнча эң жеңил вариант ушул. Бирок сен күнөөкөр болдуң. Кандай күнөөкөрүң болдуң дегенде, түшүндүрүшүн айтты: азыр арак ичкендей күнөөкөр болдуң же намаз таштагандай же зына кылгандай күнөөкөр болосуң. Эмнеге дегенде, Алла Таала соодаңарды токтоткула, мынияка келгиле жумага десе, эми эсептеңиздер, мына биздин мечитибиз башталды, толду, бирок могул жакын ортодогу биздин жашоочуларыбыз баары жанатка кирем деп жүрөт негизи, а мусулман десечи. Баары келсе, мынау мечит бүткөндөн кийин төрттөн бирине батпай калабыз. Төрттөн бири келсе, батпай калабыз. Калгандарына акырет керек эмеспи? Эмнеге дегенде, азыр жума окулуп атат го. Жума окулуп аткан маалында, хутба болуп аткан маалда, ушуну жеткирип коюңуздар, ол видеодон дагы жетет, капа болбой койсун, баардыгы арам. Ошол убакта иштегенде айлыгы дагы арам, ошол убакта иштегенде соодасы дагы, уктаганы дагы, турганы да, кыскасы, ошол моменттеги кыймыл баардыгы арам эсептелинет. Качан уруксат болсо гана уруксат: сапарда жүрсө можно, же бир оорулуну карап атса, же ооруп атса, ошондо бир шариятыбыз уруксат берген гана жери бар. Андан жөн эле жуманы окуйбуз дейм, кудай кааласа, Алла инсап бергенде дегендердин баардыгы ар жума сайын минуска кете берет. Анткени пайгамбарыбыз коркутуу иретинде дагы айткан: адамдар жума окубай кое турган кылыктарын же таштасын, же Алла Таала алардын жүрөгүнө мөөр басып коет, жүрөгүн болду карартып коет, ыйманга келбейт. Алла Таала бизге мээримдүү, бирок арка карап качкан адамдарга ушундай жазасын дагы берет. Бизде мындай оор болсо дагы айткан, өлүп кет деген сөз бар го, ошол нерсе да колдонот. Кел деп чакырылып атса, келбесе, келбеген адамга экинчи тарабы бар, ал келе албайт алчы. Пайгамбарыбыздын доорунда дагы бирөө тамакты оң кол менен жейсиз да, туурабы, сол кол менен жеп атат. Азыр ушундай адамдар бар го, туура нерсени айтсаң, тетирсин көрөт да, мындай жаш баладайчы, жини келет баягы туура нерсеничи. Пайгамбарыбыз айтат: «Оң кол менен же», — деди. Сол менен урутат да. «Оң кол менен же», — десе, «Жей албайм оң кол менен», — деди. Ушундай адамдар билесиздер да, атайы баягы. Эмне үчүн? Мага акыл үйрөтүп койду деген үчүн. Өзү билет атат, сол туура эмес, жебеш керек, бирок ошону кылып койсо, пас кетип калат да, муну текебер деп коет. Ошондойлор жанатка кирбейт да. Алла Таала айткан да: «Жей албайм», — деди эле. Пайгамбар жини келип жей албай калды деди. Болду, ошонун колу шал болуп калды ошо менен. Ошону дагы аягына чейин жей албады, өмүр бою колу иштебеди, кол кан тамырлар кургады, мындайча айтканда, көтөрүлбөй калды. Бул Аллахтын колундагы нерсе алчы. Ошону мындай «Оң кол менен же» дегенде, оң колго өткөрүп койсо, эмне болот эле анычы? Баягы азыр да ушундай адамдар, арабызда адамдар бар. «Мечитке кел» десе, «Мен өзүм барам» деп атайын жылдап өткөргөндөр бар. Сиз даават кылып койгонуңуз үчүн келбей коет атайлапчы. «Жүрөм, бир жашка барып калдык, эми мечитке барайлы» десе, «Азыр барсам, паланчанын айтканы үчүн барып алам» деп туруп, «Мен өзүм бир күн барам» дейт, ошол бойдон бара албайт алчы. Өмүр бою келбейт ошонучу. Жаназасында ошо барып көрүп калабыз. Анткени ушундай адамдар бар экен дебеңиздер, бар ушундайларчы. «Азыр мен токтоп туруп, мен бир күн барам». Принципти элге көрсөткүсү келет. Элди эч качан ыраазы кыла албайсың принципти көрсөтүпчү. Бар го, «Хажыга барып келиң, умрага барып келиң» десе, жок, умрага барып келгенден кийин ичпей калыш керек да, сөгүнбөй калыш керек да. Умрага барып келгендерге хидаят документи бериле экен, болду, өмүр бою эчтеке кыла албайт деп. Күнөө ал корголунбайт, эгер өзүн сактабаса, дагы күнөө кыла алышы мүмкүн. А бирок ол жерде гаптын тагында гап бар дейт го, сөздүн астында сөз бар. Максат эмне болуп атат? Мен умрага барып келгенден кийин мен башка адам болуп көрүнөм силергечи. Деп өзүнүн принцибин далилдегиси келип атат, туугандар. Мен ол жерге келгенде эмес, мен ондойлорго окшобойм, мен анда барып анан мен, короче, баргандан кийин уже башкача красавчик жүрөм, азыр башкача жүрөм. Тоже бул элге өзүн көрсөтүш болуп атат. Бул өзүнчө бир көйгөй эсептелинет.